Саламатсыздарбы! Менин атым Азамат Токтокунов. Бүгүн мен сиздерге өзүм жөнүндө кыскача, анан чөйрө жөнүндө айтып берем. Өзүм жөнүндө балким узарып да кетиши мүмкүн, анткени бул экинчи блоктон турат. Биринчи блокто чөйрө таанышуу деп биздин достор, коллегалар бүт айтып беришти. Абдан жашоолору кызык экен, менин жашоом дагы ошондой. Ошондуктан чөйрө пайда болгон, анан ал кантип иштейт, кандай максатта, кантип келген, кичине кыскача тарых, өзүм жөнүндө кичине кыскача тарых айтып берейин силерге бүгүн, кызыктуу болсо деп ойлойм балким. Мен киммин? Мен жөнөкөй бир адам болгом, Кыргызстандамын, кыргызмын, кыргызча сүйлөйм. Мен өзүм Нарын шаарынан төрөлгөм жана акыркы сабактай болуп, анан 90-жылдары ата энем Бишкекке көчүп келишкен Союз кулаганда. Ал убакта атам мясокомбинатта иштечү, андай нерселер жоголуп кеткендиктен Бишкекке көчүп келип, анан баягы 90-жыл оор жылдарда ошо Бишкектен тостук, аябай кыйын жашоодо болуп. Анан бир жолу ошол кайра чоң атамдыкына келип калып, Ат Башыга, Ат Башыда жылкыларды көрүп, өлө сүйүнүп, ай, биякта сонун турбайбы деп, ошо Ат Башыга калып калгам. Ат Башыда накта кыргыздын жашоосун көрдүм десем болот: жайлоо, тоолор, мал бакмай, бок чыгармай, картошка касмай дегендердин баарын көрүп, анан аябай аягын даже тажап көрсө, көп иштеш керек экен физикалык жактан деп тажап кетип калган болчумун. Кыйналып кетип, кой, мындай жашоо мага болбойт экен, андан көрө жакшы окушум керек экен деп, кайра Бишкекке келгем Сокулукка. Ата энем уже Сокулукка көчүп кеткен. Сокулуктан орточо мектепти бүткөм. Анан жанагы Замир айткандай, Токмоктой сыяктуу Сокулукта ошондой криминальный район, ошондой ар кандай оорчулуктар болгон, кыйынчылыктар. Анан ал убакта кандай, мага деген бир чети повезло десем болот, бир чети не повезло десем болот. Как бы не повезло, мен турецкий лицей деген сыяктууларга өткөн жокмун, ошондуктан баягы жол узунураак болду. Бирок повезло, что мен компьютерди көрүп калдым. Ошол ал убакта Мээрим фонду компьютер алып берип калган мектепке. Ошондон баштап компьютерди окуп, олимпиадага катышып, билимге көңүл буруп, анан өзүмдүн жашоомду өзгөрттүм десем болот. Жогорку окуу жайга бюджетке тапшырып, шаарга, Бишкекке барып, анан Бишкектен кайра окуп баштадым да университеттечи. Ошентип менин жашоом өзгөрдү, кандайдыр бир кыйынчылыктан өтүп. Анан мен өзүмдүн экинчи версиямды жасадым. Бишкектен чоң айти компанияларда иштеп баштадым, ар кандай стартаптарда, ар кандай компанияларда. Ошондо как раз Руслан Акун менен Аймедиада чогуу иштечүбүз. Көп чын эле комьюнити да аябай чоң болчу. Анан ал жактан долбоорлорду жаратып, ар кандай иштерге катышып, ал убакта Дизель деген аябай популярдуу болчу, аякта да Келечек сыяктуу чоң комьюнити болчу. Жана эстонецтер айтып аткан история как раз Баркемп башталып, ошол Центральная Азия Баркемп деген башталган, веб клуб, Твиттер деп аябай чоң комьюнити бар болчу. Ошолор менен биргеликте, ошол волна менен ар кандай компанияларды жаратуу ишинде или ар кандай акча табып, баягы өзүмдү өнүктүрүү ишинде жүрүп, үйлөнгөм. Ошол убакта балалуу болгом, анан өзүм үй алгам. Аябай өлө мындай өсүп келаткандай сезилген да. Анан бирок бир чети күйүп кеткем. Ошондо бир компания жаратам деп, ал компания иштебей калып, анан кыйналып, депрессия болуп, анан аябай жашоом дагы мындай ылдый болуп баратканда, эмне кылаамды билбей, өзүм изденүү болуп жүрүп, башка бир ызы чууларга катышып жүрүп, анан аягы токтоп, кой, мындай алыс болбой, мындай болбойт экен, чөйрөмдү өзгөртүшүм керек экен деп туруп, Германияга чакырганда, ошол Германияга көчүп келгем үй бүлөм менен. Өзүм эки балам бар. Анан өзүмдү кайра жаратып баштадым, үчүнчү версия. Уже акыркы 5 жылдан бери Германияда жашайм, немисче сүйлөйм. Финансылык кичине көз карандысыз пайда болду. Анан чоң айти компанияларда иштедим, компанияларды алмаштырдым. Анан өзүмдү мындай бактылуу сезип баштадым, өзгөрдүм десем болот. Өзүмдүн mindset имди өзгөрттүм, китептердин арты менен, психологиянын арты менен, айтинин арты менен иш кылып, өзүмдү кайра жаңыдан жасап чыгып, бир кызыктуу жашоо курсам, бир өсүүгө умтулган бир mindset жасап, анан бир чоң компания курсам деген уже мындай ойлор келип баштады. Ал убакта ошол ар кандай немелер менен колдонуп, социалдык сеттер менен колдонуп. Анан жалгыз кура албаганымды сездим да. Эгерде мен компания курсам, мен башка бирөөлөр менен бирге курушум керек экен. Стартаптарды курганда ичинен бир үч киши болуш керек экен бир проектте деген тажрыйбаларды көрүп, өзүмө окшогон башка адамдарды издеп баштадым да. Ошондо ойлодум: эгерде мен ушунчалык өссөм, балким, менин арамда дагы ушундай mindset менен адамдар бар болуш керек, ошолорду издеп көрөйүн деп туруп, анан как раз Кыргыз Жөн менен IT community син жасап баштадык. Анан ошол убакта Бишкекте неме болду, митинг болду, «Реакция» деген, «Реакция 1», «Реакция 2». Твиттердегилер, баягы мен эски досторум менен сүйлөшүп, неметип калсам, алардын баарынын дагы mindset и меникиндей, бирок алардын баары орусча сүйлөйт да. А кыргызча сүйлөгөндү Фейсбуктардан карасам, баары эле mindset и башкачараак и аябай мындай негатив көбүрөөк, мындай ишенбестик, анан жок болчу да. Анан ойлодум, эмне үчүн мындай? Көрсө, кыргызча менен орусча, мурда эле билчүмүн, Кыргызстан менен кыргызча сүйлөгөндөр менен орусча сүйлөгөндөрдүн ортосунда айырма чоң экен депчи. Бирок мен өзүм баягы орусча сүйлөгөн чөйрөгө түшүп калып, уже алардын арасында жүрүп калгам да, биргебиз депчи. Бирок баарынын ою бир эле экен, просто орто жакта коммуникация жок экен да, коммуникация иштебейт экен. Анан аны кантип өзгөртүш керек деген ой менен ошол контент жаратуу, созидательный жагына өтүп, ошол Контентчи деген платформа жасап баштадык ошол убакта. Анан «Кажы кужу подкаст» деп жаздырып баштадык. Ар кандай изденүүлөр болуп, негизи көп проекттер болгон да. Анан ушул проекттер более менее успешный десем болот. Анан ошол Кажы кужунун артынан, Контентчинин артынан как раз мен Айдана менен таанышып, Айдананы чакырып, Кыргыз Жөн менен IT community биз жасап атсак, ушул убакта эле, ушул как раз ушул убакта Чикагода «Мурас клуб» деп, мисалы, Айданалар жасап аткан болчу да. Ошондо идея как бы чогуу бир жакта эле жүргөн болот, просто ар кайсы ар башка жакта жүргөн болгонбуз да. Анан Клаб Хаус ачылып калды. Клаб Хауста аябай көп отурдук, хайп болуп, анан тигиндей кылабыз, мындай кылабыз деп. Анан кайра эле бир жерден экинчи жерге өткөн сайын бир ызы чуулар пайда болуп баштады да. Анан пандемия келди, ошон үчүн да Клаб Хаус өзгөрүлдү. Анан пандемияда да бир сонун нерсе болду да айтишниктердин арасындачы. Айтиде бир нерсе бар, любой чих ке акча төлөнүш керек да. Сен бир нерсе жазып атканда, именно сен как бы өзүңдү сатуу мамилесин, сен бир проект жасап атасың, фрилансер, заказчик, жумуш деген ушундай бир акча жөнүндө, экономика жөнүндө нерсе да. Эч ким эч кимге как бы жардам берет, бирок жөн эле көп убактысын коротуп жардам бербейт да. Бирок ошол пандемия убагында и вообще пандемия көрсөттү, көрсө биз деген или көрсө биздин арабызда жардам берем деген адамдар бар экен и алар көп экен, и алар жардам берет экен да. Анан ошол Fuck Corona 4KG башталган мартта, Азиз Абакиров баштап, ошол ичинде жанагы ылдый жактагынын баары кошулуп, IT решения лар жасашкан да бат убакыттын ичинде. И ошол IT решения лар алдын ала жасалган да, то есть мартта башталган, а бизге болсо пандемия черный июль, июльда келет да, то есть ортосунда еще gap бар. Ошону айтишниктер көрүп, алдын ала жасап коюшкан да көп решения лардычы. Бирок орто жолдон коммуникациялар жок, кээ бир нерселер иштебей калды, саякат кошулуп кетти и баягы айтидегилер чөгүп кетти да, буларга неметиш керек экен, все равно болбойт экен булар депчи, саясатташтырып салат экен деп көңүлдөр түшүп калды. Анан баягы Fuck Corona токтоп калды да. Анан черный июль келди, Бишкекте адамдар өлө баштады или көп адамдар ооруп баштады. Анан биз баягы «Жардам 4KG баштадык. Ал дагы Кыргыз Жөн менен IT community, Кыргыз Network академиялык уюму, БИЦ, Германияда кыргыздар кошулуп, ошол Кыргызстанга консультация, жардам деп баштады. Анан баягы өзүңөр көргөндөй, чоң жардамдар иштеп баштады. Анда дагы ушундай бир IT жактан дагы решение болчу да или активдүү адамдардан жардам берүү, бир ушундай решения лар пайда болгон да. Анан Баткен башталды, жанагы айтып аткан Айжан Бакаева, ошолор менен биргеликте как раз Кыргызстанга психологиялык жардам деп жардам берип баштадык. Анан акча чогултуу процесстерин баштадык. Анан жана башында Кайрат байке айтып аткан жолугушуу, как раз саясий дагы бир чоң иштерге аралашып, жана жаңы конституцияга каршы петицияларды чогултуп, ошол да бир мындай бириктирүүчү бир платформа сыяктуу болуп, «Стоп референдум» деп жасап баштаганбыз. Анан ошондо ой келди да, бир чөйрө жасаш керек экен. Ошол чөйрөгө Фейсбуктагы негативди алып чыгып, андан Фейсбуктун ичинде жаратман жакшы адамдарды табып или Телеграмдан, или Инстаграмдан иши кылып, Жакшы адам, жазайм деген адамдарды таап туруп, бир жерге чогултса, алар синергия болуп, ошол чоң ийгиликтерди жаратат болуш керек деген идея менен ошол чөйрө жасалган. Ошо анда как раз Махабат эже биринчи тексттерин жазып берип, биринчи запуск кылганбыз да. Чөйрө, по сути, бул келечек эле болчу, келечектин азыр результаттары. Бирок ал жака уже даяр адамдар кошулмак болчу да. Даяр, текшерилген, уже жанагындай mindset и бар адамдар кирип туруп эле айтат: «Давай тиги проект жасайбыз, бул проект жасайбыз» или «Давай келечек жасайбыз» дегенчи. Анан бирок уже биз запускать эткенде деле уже иштеп баштаган экен да, көрсөчү, келечек деген, или башкаларда уже ушундай ой бар болчу экен. Анан ошол тажрыйбаларды чогултуп, силер менен сүйлөшүп, анан ар кандай подкасттар жаздырып отуруп, анан как раз жанагы балык бербей, удочка бер, анан кечке эле акча жөнөтө бербей, кичине бир билим бер деген сыяктуу идеялар жөнүндө. Анан как раз ошол даярдануу бир ишин башташ керек эле, ошол даярдануу ишине көбүрөөк фокус кылыш керек деген идея менен мына келечекке келдим. Айдананын чакыруусу менен Жылдыз академия менен тааныштым, Айдананын иштери менен көп аралашып баштадык. Анан Кайрат байкенин да иштерине көп аралашып баштадык, Кыргыз Бридж Глобал деп. Анан ошол келечек жүрүп атат. Мен ичинде ментормун. Кээде жолугушуу кылып, анан ушундай спичтерди айтып, спикер болуп: «Эй, силер молодецсиңер, менде да бир ушундай кыйынчылыктар болгон, жеңесиңер», — деп ушинтип мотивация кылып берип аттым. Бирок бир жерден көрүп аттым да, анткени мен Бишкекте IT Аттрактордо иштеп жүргөндө, курс берип или башка курстарды берип жүргөндө, мынактан Устатта деген курс берип жүргөндө көргөм да: адамдар курска келип, курсту бүтүп, жумушка иштеп кетпейт да. Ал деген еще көптөгөн мындай кандайдыр бир телодвиженияларды кылып жасаш керек или менде ушундай ой бар болчу: эгерде адам айтишник болом десе, уже айтишник болбок, курска келбей туруп элечи, өзү изденип, анткени маалыматтын баары даяр, просто кирип эле баштайсың деген ой бар болчу да. Бирок немеге, келечектин ичине киргенде да көрдүм: көп иштер жасалып атат, челлендждер болуп атат, анан адамдар өсүп атканын көрдүм да. Анан ошондо билдим: көрсө деген, курс бүткөндө не обязательно сен программист болосуң, баары программист болуп кетпейт да, бирок баары айтишник болуп кетет экен да. Анткени IT тренд, и айтишник деген не только сен программист деген сөз да. Көрсө, сен бир долбоорлорго кирип, аралашып, бөлүшүп, ошол жакшы бир ойду таратып атканда, сен уже ошол IT mindset ине кирип калган болот экенсиң да, ошол жакта жүрөсүң, аралашып жүрөсүң, экономиканы түзүпчү. Анан ойлодум: о, жакшы жер экен азыр келечек, ушул жактан башташ керек деп туруп, Күз демилге марафон баштагам кыргызча. Эмне үчүн кыргызча экенин да баарын айтып кеттим. Ичинде 3 айдын ичинде, бир короткий отрезоктун ичинде 30 долбоорду аткарыш керек болчу. Анан 300 адам кошулду да. Анан ошо менен баштадык. 3 ай иштеп, мен прям плотно баардык баары менен сүйлөшүп, баары менен таанышып, интервью алып, көрсөтүп, силер муну кыласыңар, тигини кыласыңар, өзүм жасап берип, ошону аралашып жүрдүм күнү түнү. Анткени уже опыт бар болчу, эски убакытта кантип иштеш керек адамдар менен. Анан ушундай бир кандайдыр бир решенияларга жетиштик да, натыйжаларгачы. Анан как раз Күз демилгени чөйрө деп буруп койдук. Анан Күз демилгенин ичинде бир нече проекттер башталды да, или болуп аткан проекттерди бир жерге топтодук да. Ар кандай адамдар менен иштешип аткан проекттерди, мисалы, Кайрат байке менен иштешип аткан проекттер, BIZ менен, Махабат эже менен иштешип аткан проекттерди кылып, анан дагы башка разработчиктер менен иштешип аткан проекттердин баарын бир жерге түптөп койдук дагы, анан ошол адамдарды коштук, команда кылыпчы, компания кылып. Ушунда биринчи Ашар краудфандинг платформа жасап атабыз. Бул жакта еще баары бири бирине взаимосвязанный да. Анан мисалы, эгерде сен бир кандай бир идеяны жасап чыксаң, сен аны Ашарга чыгарып, краудфандинг кылып, акча топтоп, анан кайра результатын обратно беришиң керек да. Жөн эле акчасын алып койбойчу, идеяга бир какой то бир вознаграждение беришиң керек. Анан биз Келечек Диджитал деген дизайн студия ачтык, веб студия ачтык. Бул жактан сен коммерческий основада сайттарды заказ берсең болот, ошол аутсорс деген эле тема. Сайттарды заказ берсең болот, сенин сайттарыңды арзан, жакшы жасап берет, и сенин как бы акчаң ошол Кыргызстанга ичине кирип калат да. Сен аларга жөн эле неме берип койбойсуң, акчасын берип койбойсуң, именно сага обратно бир продукт жасап берет да. Анан ошол окуучулар кайра эле иштеш үчүн фриланс биржа ачып атабыз, Эркин иш деген кыргызча. Анан суроолорду суроо жооп алып тургуч үчүн Stack Overflow сыяктуу бир проект ачтык, IT Job деп. Ал жактан дагы баары бири бирине суроо жооп берип турушат. Ошол эле свобода слова, анан ар кандай жолугушуу, ар кандай бир бириктирүүчү дагы Каран Медиа деп ачтык. Ал жакта аналитикасы мындай глубокийрээк, жөн эле жазып койбостон, мындай билген адамдар, эксперттер жаза турган проект ачтык. Ошол эле кыргызча психологиясын өнүктүрүп атабыз. Ал жакта дагы кыргыз психологдор чогулуп, ар кандай макалалар жазып, ар кандай бир иштерди жасап атат. Анан экология боюнча да Жер Эне деген проект бар, бирок азыр мындай процессте да. Бунун баары азыр аябай иштеп кетти деген жокпуз, мындай процессте жүрүп атат да. Азыр бир төртүнчү, бешинчи итерация деп койсок болот. Анан Устат деген долбоор ачып атабыз, болбосо Udemy сыяктуу кыргызча болот. Анан KG Диаспора деп да ачтык. Бул болсо дүйнө жүзүндөгү айтишник, деги эле айтишник эмес, вообще эле диаспоралардын биригүүчүсү жери. Диаспоралар менен иштеп, мигранттар менен иштеп, алар кантип жардам берсе болот, кантип бир ушул долбоорлорго кошсо болот, ошол жактан бир как раз бизге керектүү жардам берем дегендер менен бир сеть түзүп, жардам берүү да. Медицина боюнча дагы уланталы деп атабыз. Бул мисалы, ооруп калсак, баарыбыз мисалы Турцияны эстейбиз, биринчи Германияны эстейбиз, барып операция, анан бул деген сыяктуулардын баары. Китеп жөнүндө баарыбыз китепти билебиз. Анан ошол китеп жөнүндө дагы китеп чыгаруучу бир басмакана плюс marketplace ойлонулуп атат, жасап атабыз иш жүзүндө. Контентчи бар, РЕК 55 бар. Бул как раз жанагы үн коштоочу проекттер да. Бул проекттин баары как бы чөйрөнүн ичинде, бул бирок чөйрөнүкү эмес, чөйрөнүкү эмес проекттер да. Мисалы, бул жакта чөйрө деген эмне? Бул адамдар жолугушкан, ой пикирлер кайшылашкан жана идеялар ишке ашкан жер да. Бул жөн эле как бы мындай идея, бирок если механикасын карап көрсөк, биз Дискордто отурабыз. Мисалы, азыр биз сүйлөшүп отурган нерсе Zoom, бул уже чөйрөнүн ичиндеги ойлор да. Бизде Телеграм группалар бар, WhatsApp группалар бар. И чөйрөнүн ичинде, мисалы, IT классиканы жасадык ичиндечи, бул Жылдыз академиянын проектиси. Или азыр Чыракты жасап атабыз. Чырак, мисалы, бул ошол Айдана Бакыттын, биз дагы колдоп, мисалы, Европада мекендештер колдоп атат. Анан ал дагы чөйрөнүн ичине чыгарса болот эле. Мекендештер деген жолугушуу болгондо Швейцарияда, аны дагы ичине кирип, платформанын ичинде сен өзүңө өзүң баарын жалгыз жасабай эле, башка бирөөгө делегировать эткенге мүмкүнчүлүктөр бар да. Сага жардам берем, сени менен чогуу иштейм деген адамдарды чогултуп алып, сен аларга там тапшырмаларды берсең болот: там мага постер жасап бер, или давай постер, или просто идея сурасаң болот да: эмне кылыш керек, кандай дейсиңер, кандай идеялар бар десе, ал идеяларды генерация кылып берет. Или кандай ат коелу, кандай логотип тарталы дегенде, мындай сенин колуң узаргандай болот да. Ошондо вин вин ситуация: сен бир жаңы проект алып келесиң, а сага болсо ошого ошол жакта исполнительдер табылат. Анан сен аларга как бы чогуу иштейсиң да. Анан аларды көрүп иштеп, а булар жакшы иштеген деп, мындай бир гипотезаңды арзан текшерип көрүүчү жер, бир платформа да. Текшерип көрөсүң, иштейби, иштесе сонун, иштебей калса, ну, убакыт кетти, ооба, ничего страшного, давайте кийинки гипотезаны депчи. Ошондо бул проекттер как бы кээ бирлери мени менен связан, кээ бирлери, мисалы, эгерде силер өзүңөрдүн проектин алып келсеңер, чөйрөнүн ичинде болот, мени менен связан болбосо деле болот. Бүт авторский правалар ошол адам, ошол проект баштап аткан адамдыкы болот, чөйрөгө тиешелүү эмес. Чөйрө, получается, бул жөн гана платформа да. Ошол жака биз топтодук. Ушундай менин тарыхым бар экен. И менин тарыхым чындап эле башкалардыкына кээде окшош экен да. То есть получается, мен чөйрө аркылуу башкалардын дагы тарыхын билип баштайм да. Мисалы, Бакыттын тарыхын билем. Бакыттын тарыхын где то бир, может, ушул жерге чейин билем да, типа келечек, Жылдыз академия. Анан башында где то что то болгон, бирок аны жакшы билбейм да, допустимчи. Бирок экөөбүз таанышып баштагандан кийин жакшы билип баштайм. Ошондой эле Замирдин тарыхын билип баштайм. Ушинтип чөйрөдө көп адамдар, кандайдыр бир көп бир кыйынчылыктан өтүп, бир нерселерди өтүп, бир нерсе жасайм деген адамдар келип чогулуп калган бир жер болот да. Ошондо биз бири бирибиз менен коммуникацияда болуп, байланышта болуп, кандайдыр бир чоң алдын ала проекттер жасасак болот, кандайдыр бир иштерге реакция жасасак болот. Иши кылып, каалагандай идея жөнүндө сүйлөшүп, жолугуп, бири бирибиз менен коммуникация болсок болот да. Ошондо примерно механикасы кантип иштейт? Бизде коомчулук бар. Интернет или биздин жашообуз, кыргызстандыктар, чет өлкөлүктөр, кыргыздар баары. Анан бизде кандайдыр бир жаратман адамдар бар да. Анан жаратман адамдар менен ошол коомчулуктан жаратман адамдар чыгып, кандайдыр бир идеяларды жасайт. Анан ал идеяларды, в принципе, өзүлөрү эле жасашат да. Кандай көп мисалдар бар. Ошол эле «Келечек», ошол эле «Жылдыз академия», балдар өзү эле жазып атышат, чөйрөсү жок элечи. Бирок эгерде сен как бы еще как бы жаңы жасап аткан болсоң, ошол нерсени жакшы биле албайсың, кантип иштейт. Просто идеяң бар ошондой. Анан аны болсо чөйрөгө алып келесиң, айтасың: «Менде ушундай идея бар, билбейм, там айылдарга барып, мектепке барып, веб клубдарды ачуу деген идеям бар. Мен ушул айылда жашайм, ушул айылда веб клуб ачкым келип атат. Мага мен немем баарым бар, баарын өзүм ачам, просто кээде компьютер жетишпеши мүмкүн или просто идея бар, баарын өзүм жасайм, просто силер кандай ойлойсуздар, ушундай идея иштейби, иштебейби?» — десе, чөйрөнүн ичинен уже айтат да: «Сен муну кылышың керек, тигини кылыш керек, давай чогуу кылабыз» или «Ал жактан келиши мүмкүн, мен да ушул айылда жашайм» или там финансовый жардам керек болушу мүмкүн, или «Давай чогуу жасайбыз» деп иш кылып, ошол идеяны чөйрөнүн ичинен обработка кылып, обрабатывать этип, бири бирине ишенип, поддержка кылып. Чөйрө деген ушундай бир позитивдүү жер да. Эч ким эч кимди катуу критикалабайт, эч ким эч кимди урушпайт: «Эй, сенин идеяң вообще жаман экен», — дебейт. Просто «О, жакшы, давай, сен ишенесиң, давай жасай чогуу» деп, ушундай бир ошонун ичинде чогуу жазып алат проект. Анан ал проектти кайра долбоор катары коомчулукка көрсөтөт да: «Мына, биз ушундай жасадык, силер кандай деп ойлойсуңар?» — деп. Аны биз как бы чөйрөнүн ичине чыгарабыз: «Мына, чөйрөдө ушундай долбоорлор бар, кирип карасаңар болот», — деп. Интернетке, биздин как раз бүт жанаг социалдык сеттерге кайра эле чөйрөчүлөрдүн жардамы менен ушундай пиар, чоң пиар болот: ушундай продукт чыкты, киргиле, колдонгула, сиздер үчүн жасалып атат депчи. Анан коомчулуктан ошол продуктуну адамдар карап көрүп, ошол эле «Келечекти», ошол «Чыракты» карап көрүп: «О, бул сонун экен, мен окудум, үйрөндүм, мен дагы эми жаратман болом, менде дагы эми идея бар», — деп, кайра жаңы жаратмандар келет. Алар жаңы идеясы менен келет, кайра жаңы долбоор чыгат да, ушундай бир экосистема пайда болот. Бирок жаратмандар, опять же, өзү эле жалгыз жарата берсе, жанагындай баары эле баягы немеге такалат да, турмуш шарттарыначы: «Менин там акчам жок, менин компьютерим жок, менин там билимим жок, бир нерсем жетишпей атат, мага типа поддержка керек», — депчи. Ошондо как раз демөөрчүлөр, чөйрөнүн демөөрчүлөрү или чөйрөдө ушундай лидер мнениялар или бизге окшогон адамдар ошол жаратмандар менен байланышып айтат да: «Так, сен сонун жаратат экенсиң, сага кандай жардам керек?» — десе: «Мага там компьютер керек». «Хорошо, давай мен сага компьютерлерди жиберем, сен окуп, көрсөт, анан жаратып башта идеяңды, долбоорлоруңду чыгарып». Компьютер жиберип, экөөнүн ортосунда коммуникация пайда болот да. Или айтат демөөрчү: «Ой, менде сонун идея бар, мен азыр ушундай айти стартап жасаган атам, менде акча бар, мен бир аз убактым жок болуп атат, мен жумуш иштейм, давай сен жасап башта, мен сага акча төлөп берип турам или, допустим, чогуу жасайбыз». Фаундерлер табышат, кофаундерлер табышат, ушинтип кайра иштеп башташат да. Чөйрө менен, чөйрөнүн ичинде жаратмандар, не обязательно демөөрчүлөр прям ичине кирип, бүт немелерди кылуу кереги жок, бүт чаттарды окуп, дискордторду окуп, эмне болуп атат, ызы чууларды окуп кереги жок. Анткени биз атайын жолугушууларды жасап турабыз, атайын демо дейлерди жасап турабыз. Мисалы, бүгүнкү күндө ушундай жолугушууда биз чөйрө жөнүндө айтып берип атабыз и чөйрөдө жаратман бар деп айтып атабыз, айтып атасыз. И силер дагы өзүңөрдүн долбоорлоруңарды алып келсеңер болот деп айтып атам да. Силер кирип, не только биздин долбоорлорду поддержка кылып, биздин долбоорлорго да поддержка кылсаңар болот. Эгерде силер подкаст жаздырам деген идеяңар болсо, бизде баары даяр. Силер подкаст жаздырганга эмнелер керек, канча керек, кантип жасайт, бүт даяр. Эгерде силер «Жок, мен курс ачат элем, ошол курска Udemy сыяктуу заказ чыгарат элем» десеңер, бизде да ал да даяр да. Просто келип неме, заказ берип койсо, биз жасап беребиз да. Анан ошондой бир чөйрө. Бирок не обязательно чөйрөнүн ичине кирип, ошол адамдар айтышы мүмкүн: «Жок, биз аны и так эле жасап атабыз өзүбүз, өз ара делечи», — десе, андай да болот. Мисалы, демөөрчүлөр напрямую коомчулук менен байланышып, өздөрү жасап атышат, ничего страшного. Просто орто жолдон как бы биздин проекттерди шейр кылып, сторис менен бөлүшүп иштеп аткандар. В принципе, азыр силерге аябай көп сторис келип атат болуш керек белгиленипчи. Бул как раз ошол чөйрөнү иштегени да. Мисалы, тиги проект чыкты, бөлүшүп койгула, бул проект чыкты, бөлүшүп койгула деп. Анан эгерде что то зацепило болсо, бөлүшүп баштайт да. Анан ушинтип биз ушул жерге көп адамдарды кошуп, биргеликте бир иштерди жасаган атабыз. Кыскача ушундай. Идея аябай жакшы. Негизи чөйрөнү уже запуск кылабыз да, эмиги step ошол да, потому что мы тоже уже готовим да эмелерибизди, өзүбүздүн тааныштарды, эмелерди, чөйрө жөнүндө айтып берип эме кылып. Бүгүнкү дем аябай жакшы болду да, мага дагы оңой болду эми түшүндүрүп бергенге, мындай бул жактан көргүлө дегенге. Ооба, ошо кыскача ошол жолу жооп берип алайынчы, биринчи айтпай кеткен турбаймынбы. Биздин могул нерсебиз азыр иштеп атат да, то есть коомчулуктан жаратмандарды алып, идеяны обработка кылып, долбоорлор чыгарып атабыз да. И бул жер бекер да, как бы чы. Биз айттык ачык деп. Хорошо, чөйрөгө как волонтер катары кирсең болот, жардам берем десең, там акчаң жок болсо, колуң менен жардам бер деген сыяктуу текшерипчи. Анан чөйрөгө ошол эле жаратмандын баарын киргизебиз бекер эле, мен өзүмдүн ишим менен жасап берем деген сыяктуулардычы. А бирок сен убакытым жок, бул бир эксклюзивный болсун, биз деген и так эле көп акча табабыз, бекер нерсе кереги жок, мен и так эле жардам берип атам напрямую, силер бизге кандай фича көрсөтө аласыңар? Баягы биз биринчи жолу ушундай сүйлөшүп белек, давайте биз чөйрөнү кичине платный кылалы деген сыяктуу деген жеричи. И как раз могул сол жактагысы ошол платный жери да. Анда биз айтабыз: давайте, как биз и так жакшы иштейбиз да, келгиле, там неме, жылына 100 доллар взнос кылалы, ушул чөйрө иштеп турсун. Анткени ушул процессти иштетип турганга адамдар керек, адамдарга айлык төлөп бериш керек экономика жүргүзгөнгө, адамдарга там офистер керек, офистерди алыш үчүн юридический бир нерселер керек. И айтабыз: давай сен 100 доллар кошосуң жылына или там айына 1000 сомдон кошосуң депчи, если там болуп атса, анда сен атайын бир там WhatsApp группага кошулуп, мисалы, биздин группага кошобуз, анан сага атайын жолугушуулар даярдап берип турабыз или отчетторду даярдап берип турабыз, или сен запрос кыласың: так, чөйрө, мага мондай мондай неме бар, жасап берип койгула десең, как бы кошулуш үчүн сен ушундай бир төлөшүң керек деген темага келгенбиз. Ошол жактан такалып калганбыз. Ошон үчүн бүгүн жолугушуу болчу да, ушундай кылабызбы, кандай силерге дегенчи. Анан киргенден кийин уже ичинде кайра сен кайра жаңыдан эме, инвестиция кылып баштасаң болот да. Мага ушул долбоор жакты, мен ушуга өзүмчө инвестиция кылып, ушу менен иштеген там, или мен өзүм коммерческий курстарды ачам силердин жардамыңар менен и ал жактан өзүм акча табам дегенде, как бы ичинен таап кете беребиз да. Анан ошол жерден токтогонбуз өткөн жолугушууда. Туура. Рахмат. Негизинен Америкадагы бизнеси бар мекендештерибизге Европадагы аябай жакшы мүмкүнчүлүк да. Баягы кыргыз бул жактан сурап калышчу эле да, бизнесибизге веб сайт жасатабыз, дагы серверлер жөнүндө, ошондой IT ге байланыштуу кызматтарды кайдан алабыз, Индияда бар деп уктум, ошол жактан кылабызбы деген сыяктуучу. Эми ошол бизнестердин баары Кыргызстандан эле өзүбүздүн такшалган студенттерибиз, айтишниктерибиз жасап берет. Made in Кыргызстан болуп, проекттер уже Кыргызстанда жасалып, Америкада, Европада колдонулганга сонун мүмкүнчүлүк да. Ошо көрүп аткандар болсо айтмакмын, Америкадагы бизнестери барлар акырындан акырындан ушул чөйрө менен таанышып, ошол жака долбоорлорду, идеяларды алып келип, ишке ашырып, даяр продуктты бул жака чыгарса болот деп. Бир суроо эме, Азамат, кайсы тармактагы адамдарды жана кайсы деңгээлдеги адамдарды бул жака алып келиш керек? Ошол да биз кечээ студенттер менен отуруп ойлонуп атканбыз, чөйрөчүлөр менен кандай туура болот депчи. Анан в принципе баардык адамдарды чакырса болот, айырмасы жок. Эгерде трак айдаган адам чакырса, анда аны веб сайтка чакырса болот да. Веб сайтта биз чөйрө жөнүндө бүт айтып беребиз, интернет үчүн ачык, public кылыпчы. Бизде ушундай долбоорлор бар, там кыргыз тилин үйрөнгүң келсе, ушул жака барасың, диаспоралар жөнүндө үйрөнгүң келсе, мисалы, кантип Америкадан виза алам деген суроолор келсе, бул жака барасың. Эгерде бирөө IT жөнүндө личкадан сураса, IT деген эмне, мага айтып берип койчу десе, сен аны IT Jobко жибересиң да. IT Jobто уже баары суроо даяр, поиск менен эле кылсаң, баары жооп берилген депчи. Өзүң дагы IT Jobтун өзүн, ар бир бул чоң экосистема, анан кичинекей кичинекей да болуп турат да. IT Jobтон, мисалы, биз эксперттер менен чогулуп, зумду кылып, жооп берип турабыз, допустимчи. Или, допустим, сен Америка жөнүндө мотивация алгың келип атат десе, анда Айдана Технологдун блогуна барасың деп бияка чыгарып коебуз да. А эгерде сен там супер пупер идеяң бар, күчтүү адаммын десең, жок, мага Тракаган жарабайт, мен прям неме десем, анда ал адамды демөөрчүлөргө алып келип, чакырып келесиң да, айтасың: «Сен аябай тажрыйбаң көп экен, давай, ушундай да адамдар бар экен Европада, чогуу сен идеяңды айтып көр, бир научный деңгээли окшош адамдар менен деңгээли окшош адамдар сүйлөшсүн», — деп бияка алып келип, анда биз ошол адамдарды связывать этип айтабыз: чөйрөдө ушундай доктор киши бар, чөйрөдө ушундай научный деятельдер бар, анан ошол жакында научный симпозиум болгон атат, анан ошону давайте научный немелер чогулуп, Европадан жолугабыз же болбосо Америкадан жолугабыз, же болбосо мен ушундай статья жаздым, ошого бир ревью жазып койгула деп, как раз ошол демөөрчүлөрдүн ичинде болот да, башкы уровеньде. А эгерде сен арасында бар болсо, мен ушундай идеям бар эле, жаратайын деп аттым эле, издеп аттым эле десе, анда жаратмандарга алып келесиң. То есть ошондой биз как раз бүт немелерди киргизип коебуз, поинттерди, кайсыл жерден кириш керек, кайсыл жерден кантип кирет, анан ошого онбординг процесстерди жасайбыз. Эгерде кирер замат, хорошо деп. Просто ошону биз азыр как раз сүйлөшүп аткан учурубуз да. Сен, Бекназар, айтасың: «Азамат, сен кичине туура эмес айтып атасың, давай могул жакты деген мындай кылабыз, давай там 100 кылбай, башкача кылалы», анткени биз как бы эме, ошол чөйрөнүн биринчи жаратмандарыбыз. То есть чөйрө бул как фикс эмес, бул мындай өзгөрө турган бир процесс да. Ар бир адам келип айтат: «Мондай өзгөрүүлөр болуп атат, менде идеялар бар, давайте ушундай кылабыз, итерация кылып көрөлү бир эки жолу». «Хорошо, кеттик», — деп иштеп баштайсың да. Анан мага баары кереги жок, мен адамдарды таптым, ушул адам менен иштеп атам, контакттарын алдым, биз проекттер жасап атабыз, чөйрөдөн чыгып, өзүбүз Телеграмдан, Ватсаптан сүйлөшүп атабыз десе деле, ничего страшного да. Алар, главное, бири бирин таап алды, уже иштеп атат. Анан кийин айтат да, ушул чөйрөдөн жаралган деп айтышы мүмкүн да. Ушундай, короче, комьюнити. А эме, структурный вопросу кандай болот түзүлүшү боюнча? Мисалы, Гуглдун түзүлүшү: CEO бар, анан кийин board of directors, анан кийин board of VPs, анан кийин там first tier manager, second tier, там sixth tier managers. Вот в этом отношении, вот в структурном положении, или это был loose такой, да, свободное общение? Вот у нас есть костяк, например, да, там 7-8 человек, 10 человек костяк, и вот этот костяк просто будет распространять, продвигать, или есть официальные там board of directors, официальные там, как мы будем это делать? То есть все равно нужно это структурировать как-то. Туура, неме боюнча как раз, чтобы мындай баланс болуш үчүн, чөйрөнү менин проектим, жалгыз проектим дебей, мындай кичине размазать эттик. Чөйрөнүн негиздөөчүсү ошол үчөө болду да: мен, Айдана Бакыт менен и Тимур. Ошол үчөө, үч киши чөйрөнүн как бы основательдери болуп атат. И потом калгандары ачык да, калган вопрос ачык. Исполнитель жагынан анан как раз Сайкал эже турат. Сайкал эже как бы исполнительный директор жак сыяктуу да. То есть биз эгерде чөйрө взнос алып келип, адамдарды тапсак, анда айтабыз: «Хорошо, давайте биз эми ошол исполнительный, ошол иерархияны жасап чыгабыз, ким кандай менеджер болот, ким неме болот». Анан как бы дальше уже ушундай вопростор келсе, дальше ачык да. Анда биз дагы жаңы немелерди ачсак болот да. Мисалы, Бекназар, Кайрат, Махабат эже, Кайрат байке, ошолор: «Хорошо, давайте биз как бы совет кылабыз, кеңеш кылып, чтобы силер үчөөңөр как бы основатели, а биз типа как бы совет директоров кылып». Мен просто ал жагын жакшы билбейм, бирок ойлонуп атам да, примерно ушундай иштейт го депчи. Германияда да бар, мисалы, основательдер бар, бирок как бы совет бар да. Алар айтып турат, чтобы основательдер бүт чачыратып ийбесин эле, бүт кетирип ийбесин. Как бы архитектор келип айтат: «Балдар, молодцы, туура кетип баратасыңар, бирок менин опытым подсказывает, что нам надо вот такую иерархию еще сделать», — деп. Мисалы, Бекназар айтса, как биздин как бы ардактуу кишибизчи, айтасыз: «А, хорошо, чын эле ошол туура экен, давайте», — деп биз заданиялар берип баштайбыз, и по иерархия кетет да. Ошондо эң аягында бирөө отчетторду, пландарды, концепттерди жасап, кайра жолугушка чыгарат, айтат: «Ушундай жасап чыктык, кандай деп ойлойсуңар?» — тип, кайра ошондой жолугушу да. Анан ушуга кайра көп адамдар кошулуп кете берет. Мисалы, чөйрө таанышууда азыр ушунча адам кошулдубу, эми силер өзүңөрдүн чөйрөңөрдү алып келип кошсоңор болот да. Айтасың: «Хорошо, давай мен сага монча акча берейин, кошул, мен өзүмдүн кишимди дагы алып келем, чтобы ал дагы биякта аралашып жүрсүн, или как бы менин партнерум, и ушул чогуу направление кетебиз, чөйрөнүн өзүнө мен заинтересован», — депчи. Или Чөйрөңөр өзүңөр чечишип алгыла, ким кандай кылсаңар, мага мобул проект заинтересованный, давайте ошол жагын иште десе, ушундай да процесстер бар да, через коммуникацию. Ну, насчет совета директоров или совета, как старейшин, или как по-другому назвать, аксакалдардын эмеси деп айтсак болбойт эми, баягы кандай десем. Кеңешме. Кеңешме тобу же бирдеме тобу деп бир эме кылып койсок болот да, бир какой то бир номинальный бир совет жасап койсок болот, чисто для того, чтобы не то чтобы вы там оборзеете потом и ничего не там, все будете разрушать. Нет, дело не в этом, да. Просто ошондой бир совет, номинальный бир совет кылып койсок, я думаю, у них будет как бы эме да. Во-первых, это не контрольный орган, это больше как кеңешчи орган да, как кеңешчи катары, как совет катары, как направление общий катары. Мисалы, мына бир чөйрөнү, бир проектисин жасап, там бир, мисалы, жарым жылдан кийин или бир жылдан кийин мы можем evaluation делать да, смотреть да, как, что мы сделали, what we have done да, что успешно, что не успешно, где мы провалились и в каком направлении вообще двигаться да. Вот в таких моментах вот как раз совет кеңешчи катары, вот эме катары бир аттуу баштуу кишилерди, вот Русланды можете позвать, то есть бул мындай эме органдын, мындай номинальный органдын эч кандай зыяны жок болуш керек да, мне кажется. Board деп ар бир уюмда бар го бизде. Туура. Да. Ошону айтайын деген болчумун, advisory. Advisory board. Бизде байрак деп коебуз, анан ал кадимкидей эле кеңеш, жогорку кеңеш сыяктуу чөйрө кеңешин ачып койсок болот. Анан ооба, анда санда жолугушуп, пикир алмашып, багыты туура кетип баратабы, дагы кандай өзгөрүүлөрдү, жаңыланууларды киргизсек болот, жакшыртсак болот деп кеңешип турабыз да. Туура, operations team обязательно кылыш керек да. Operations teamди баягы бир жылда или 2 жылда бир жолу алмаштырып, кааласа эме кылып алмаштырып турса болот да. Допустим, кээ биркилер иштегиси келет, кээ биркилер иштегиси келбейт дегендей, жаңыланып турат, жаңы идеялар келет, жаңы лицолор келет, жаңы адамдар келет, и ошонун артынан эле жаңы проекттер келет да. Ошол мындай постоянный основада бир команда болуп иштегени дагы жакшы деп ойлогонбуз да. Ошон үчүн бизге эме керек деп, членский взнос депчи, чтобы хотя бы основную команду поддерживать. И андан сырткары, Азамат айткандай, ичинде башка проекттер боло берет, чөйрөнүн адамдары бири бири менен коллаборация кылып, аларга, допустим, operations team, чөйрө таптакыр тиешеси жок. Мы будем очень рады, что ошол коллаборация чөйрөнүн ичинде кеткени үчүн. А бирок чөйрөнүн атынан биз, мына өйдөдө айтылгандай, кичинекей бир проекттерди жүргүзө берсек болот, чырак окшогон, келечекке окшогон, IT жооп деп атат. Бирок ошону биз мындай поддерживать этиш үчүн и плюс бул долгосрочный перспективада пайда алып келе турган болуш үчүн биз, опыт показывает, что хотя бы кичинекей финансовая поддержка необходима экен да. Ошону стартовать этиш үчүн как раз IT классиканы жасап атканда дагы чыракты колдойбуз, анан ошол operations teamге бир аз акча бөлүп беребиз, анан Бишкектен офис ачабыз юридический деп сүйлөшүп атканбыз. Анан ал жагы чырак, биринчи чыракты жасайлы деп калдык. Анан офисти боюнча Кыргыз патент менен иштешели, Кыргыз патентте офис бере турган сыяктуу болуп атат. Анан кайра эле operations teamде ошол вопрос азыр ачык да, кандай кылып чогултабыз, типа членский взнос кылып чогултабызбы баарыбыз? И жаңы адамдар канча адам керек да минимум биз, потому что бул социальный проект болгон үчүн, баардыгы как хобби катары, салым катары болгон үчүн бизге бүт нерсени гибридный системада кылганга аракет кылышыбыз керек да. Минимум ресурс менен, do more with less дегендейчи. Ошого бизге Бекназар айткандай эле, Бекназар байке айткандай, бир advisorлор керек, чтобы нам тоже. Да, посоветовали, сказали, что минимум бизге ушунча команда керек. И биз дагы как эме катары, команда катары, мы можем roadmap түзгөнгөчү бир жылга. Мы знаем, что команда биз менен бир жыл иштейт и уже quarter кылып, өзүбүздүн проекттерди иштеп, пландап, ишке аткарып жыла берсек болот да. А если ты не знаешь, кто в команде, сколько человек, кандай эмне болот, сен даже проектти дагы планировать эте албайсың да, ким кылат, ким кылбайт, билбейсиң. И бизде азыр 50 адамды, там 20 адамды командага алып алганга тоже мүмкүнчүлүк жок. Биз эки board кылып койсок болотпу дейм да, как operations team, мыктыларды, биздеги азыр вакансиялардын ичинен эң мыктыларын тандап, бир operations team кылып и волонтерский команда кылыпчы, волонтермун дегендер ошол жака кошулуп, эмне жардам бере алам деп, свободный время келип жардам бере турган проекттерге. Смотришь, через месяц волонтерские все перешли на платные, да? Где оплачивают. Нет, неме, өсүү, agile менен өсүп баратат. Азыр кээ бир проекттерде уже акырындап немелер, как бы инвестицияларды алып келип, спонсорду алып келип, акырындап монетизация жагына өтүп баратабыз, Patreon бирнекелерди кошуп, аракет кылып. Анан волонтерский team уже тоже даяр, и волонтерский team дагы иштеп атат. Биз кайра ошол жаңыдан там 2 жумада бир sprint review ларды кылып, ошол проекттерди мындай бири бирине коммуникацияларды ичинде да жасап атабыз. Анан operations team ге дагы ошол, ну, опять же, ошол кеңеш менен жолугуп, сүйлөшүп, немелер, кандидаттар берилип, мисалы, ушул адамды operations кылып, full time иштемей болду. Анткени биз жаңы адамдарды чакырып баштадык. Ошол как бы спонсорлордон бирөөдөн акча алып атканда, аларга кайра жаңы кошуп атканда, алардан отчетность болуш керек да. Анан ошондо бир киши прям полный иштеп, прям жооп берип, мына мондай, мондай деп иштеп турганга керек. В принципе, бизге прям 10-20 кереги жок, бир, эки, үч киши эле болсо, для старта жетет да. Анан азыр бүгүн жолугушуу менин оюмча жакшы болду деп окшойт. Менин оюмча, ошол Бекназар аябай сонун идеяны айтты. Андай силердин уруксаты менен Тимурдан да анан сурап, ошол азыркы адамдарды, Кайрат байкени, Бекназар мырзаны, Махабат эжени, Асель эже да кошулду, Асель эжеге да сөз беребиз, Асель эжени, анан Руслан акунду, анан Замирди ошол кеңеш кылып шайласак, кеңеш кылып шайлап, анан кийинкилерин уже как бы иерархия.